Америкалык топ UFC мушкери Колби Коингтон достор Хамзат Чимаев менен кандай учурда беттешерин айтып өттү. Жана Конор Макгрегор 77 килограмм салмакка өтүп, Камар Усман менен титулга кезикмекчи. Кандай укмуш кабарлар туугандар. Эгерде жеңил болсо каналга тырс этип каталабыз достор. Алдыда ушул кабарлар менен тааныштырам алыпта. Эң мыкты стоматологияны силерге сунуштайм достор. Эгерде тишиңиз ооруп, көйгөйлөр жаралса, анда бул номерге кайрылгыла. Дороги Москва шаары метро Бабушкинская. Улица Лётчика Бабушкина, дом 32, корпус 1. Барыбыздын ден соолугубуз чын жүрөлү. UFC топ мушкери 77 килограмм салмактагы Колби Коингтон Хамзат Чимаев менен кандай учурда кантип беттешерин айтып өттү. Колбинин сөздөрүндө Хамзат эле Дастин Поре сыяктуу. Ал мага көп жолу мага чуркаган. Ал мени көргөндө сындырат имиш бетимди. Күлгүлүү. Ушул сыяктуу эле Хамзат эле айырмасы жок. Эгерде кокуста мени бет маңдайдан көрсө, анда бетин жерге салып өтүшү анык. Алар татаал мушкер менен ойноп жатышат чынында. Хамзаттын карьерасын жакшылап карасак, анын бир дагы жакшы жеңиши жок. Болгон дагы эмес. Ал психология тараптан алсыз. Ал мени менен рингде жолугушууну каласа, дагы да көп мушкерлер менен беттеш өткөрүүсү керек. Себеби мен бул күнгө чейин көп менетимди карап көрсөк, бул күндөргө жетүү үчүн көп ийгиликтерди басып өткөм. Чемпиондорго чейин уруп койдум. Менимче бул нерселерге чоң дивизиондорго ылайыктуу эмес, деди Колби Коингтон Хамзат Чимаевди достор. Кийинки жаңылык. Конор Макгрегор достор буга чейин мурда билесиңер, 65-70 килограмм салмактын чемпиону болуп келген. Ал эми 77 килограмм салмакка өтүп, Камар Усман менен беттешерин каларын билдирип өттү. Мен кайра жеңил салмакка кайтам деп ойлобойм. Мен көп жейм, машыгам. Калорияны азайтуунун ордуна иштейм, машыгам. Мага эң көбүнчө жарым салмактагылар жагат. Бул нерсеге даярдыктар болуп жатат. Менин оюмча Нейт Диаз, Дональд Сероне менен болгон беттештер сонун болгон. Мен ойлойм кийинки беттеш Камар Усман чемпион менен болот. Бул менин чыдамсыздык менен күтүп жаткан саллашуу. Мен өзүмдү бул салмакта чоң күчтүү адам катары көрөм. Дегиле энергияга толгондой, же күчтүү адам катары өзүмдү сезем. Мен Камар Усмандын коркунучтуу тарабын көргөн жокмун, деп сөзүн айткан Конор Макгрегор. Силердин оюңарча эки мушкердин саллашуусу болуп өтсө достор, кайсыл мушкер жеңет деп ойлосуңар? Менин оюмча Камар Усман Конор Макгрегорду тоокту чайнаган эле жеп салат. Силердин оюңарча кандай? Оюңарды сөз түрдө калтыргыла. Аман болгула.